Учак кырсыгынан каза болгондордун 11'и Ош облусунун тургундары. Алар Чүй облусунда жашап, иштеп турмушун өткөрүп келишкен жана кечээ күндөгү кырсыктан улам бул дүйнө менен кош айтышты. Демек өлкөнүн бир жеринде болгон кырсык ар бир өлкө жаранынын жүрөгүнө оор тийген окуя. Андыктан мындай азаптуу күнгө туш болгон атуулдардын кайгысын бөлүшүп, аларга аз да болсо жардам берүүнү каалагандар үчүн Ош шаарында өзгөчө кырдаалдар министрлиги атайын гуманитардык жардамдарды кабыл алуучу пункт ачты. Ушундай күм жардам чогулта турган мекеме кылып бүгүн ачтык. Өзүңүздөргө маалым болгондой, бүгүн 4 адам уже келип, кийим кече продукталарды тапшырып кетип атат. Биз азыр айтып кетсек, биздин телефон 5 50 55 57, бул ошондой эле мобильный телефон 770 80 0040 деген телефондор менен байланышып, бизге кандай жардам бере турган болсо алып келип берсе, биз чогултуп жарандарга биз жеткизип беребиз. Чүй облусунун Дача суу айылында жүз берген каргашалуу окуядан 20 ашык турак жай жараксыз абалга келгендиктен атуулдар ар кандай азык түлүк, кийим кечеге, жылуу жууркан сыяктуу үй буюмдарына, түрдүү материалдык колдоого, негизгиси алардын кайгысын бөлүшкөн моралдык жактан жардамга муктаж. Ошол максатты аркалай Ош облусунун ар бир райондорунда дагы жардам көрсөтүү үчүн аракеттер көрүлүүдө. Ошондой эле Ош облусунун бардык аймактарындагы райондук мамлекеттик администрациялар, алардын аппараты, кызматкерлери дагы ошол кайдыгер карабастан өздөрүнүн бир күндүк айлык акысын которуп берүү боюнча чечимдерди кабыл алышкан. Учурда Ош облусунун аймагындагы мекеме ишканалардагы бардык ошол айлык акыларын которуу боюнча чечимдерин кабыл алышып, өздөрүнүн атайын колдон келген бардык жардамдарын көрсөтүү боюнча жер жерлерде иш алып барып жатат. Кырсыкка кабылгандардын оор кайгысын Ош шаарындагы бардык мекеме ишкана кызматкерлери да тең бөлүшүп, колунан келген жардамдарды көрсөтүүдө. Ош мамлекеттик окуу жайдын 2000 чукул кызматкерлери бир күндүк айлык акысынын эсебинен 150 000 сом каражат бөлүүнү чечишкен. Кечээ күнкү болуп өткөн авиа кырсыкты Ош мамлекеттик университетинин жалпы жамааты оор кабыл алды, кайгыруу менен кабыл алды. Анан кечээ күнү дароо эле ушул ректорубуз баш болуп, калган проректорлорубуз, ректораттын өкүлдөрү, аттуу баштуу агайларыбыз топтолушуп, ушундай жалпы жамааттын бир күндүк эмгек акысынын эсебинен 150 000 сом акча бөлүүнү ошо чечтик. Жакынкы күндөрү ошо тиешелүү атайын эсептерине которобуз. Жардам колун сунууну көздөгөндөргө ыңгайлуу шарт түзүү үчүн өкмөт атайын жыйын уюштуруп, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин атына банктан атайын эсеп ачты. Жеке жактар, министрликтер, ишканалар жана башка каалоочулардын бардыгы төмөнкү реквизиттер аркылуу каражаттары которо алышат. Айттырбай келген кырсыктан жабыр тарткан инсандардын аз да болсо кайгысын бөлүшүп, аларга жардам колун узатууну каалагандар жогорудагы банктык эсепке каражаттарын которуп, же аймактагы администрация өкүлдөрүнө кайрылышса болот. Болгону бийлик башчылары да берилген жардамдарды өз маалында колдоого муктаждарга тапшырса. Рахманбетова, Кудайберди Дыйканов, Ош прим жаңылыктары.